Так, везде пешеходный переход, то можно на велосипеде пересекать. Каалаганда айдасаң болот, каалаганда жүрсөң болот да. Детский садтан келет абы. Кичине күн ысып баштады, бабушкалар уже зонтик аппакай болуп, красавица бололу деп, беппин сам бололу деп жүрүшөт мынакей. Пугайца деп едим мен. Зонтик тагында. Бул болсо знаменитый завод Panasonic деген заводду билесиңерби? Видеокамера, видеомагнитофон, флешка чыгарган. Бул ежешкан зонтиги красивый экен, карачы прям. Персиковый болчу. Өзү да аябай красиво кийинип алыптыр, карагылачы. Тыпыйып эле. Молодец бабушка. Маска тагынып. Бияк болсо Мочинин магазини. Мочи деген эмне байке деп бирөөсү азыр киргизип берем. Тартып коеюнчу ичине мочи деген эмне. Мочи деген. Так, кайыкталды мочи самынакей. Мынакей. Көрдүңбү? Мочи деп коет, красиво. Произведение искусства. Мынакей. Конфеттерге мочи сыякталды. Мочи уже разобрали. Жок калыптыр. Ну, короче, мына мондай да, тиги матчага. Тиги ичинде бабы, сладкие бабы, рисовый обертка. Матча менен. Едем дальше. Так, бул болсо частный үйлөр, этажный, 5-микрорайон. Бир квартира где-то бир 42 квадратный метр. Мурун 30 жыл мурун бул деген $100,000 болчу. Азыр болсо, мына 30 жылдан кийин бул деген азыр $250,000 чыкты. Потому что согуш болуп атат. Темир жок, цемент жок, кирпич кымбаттады, песок кымбаттады. Плюс бул Кандирин санга төлөш керек. Кандри деген эмне эле? Ой, Кандри деп албадым бу Япония. Тиги кондоминиум мына буякта отурат. Мына бул жерде офиси бар, көрдүңөрбү? Каждый үйдүн офиси бар. Мына бул үйдүкү буякта бар. Шакта за территорияны благоустраивать этип камераларды карап, камера саякчы мынакей камера. Газондорду пастергать этип, балконго лишний бирдемени илбесин деп, турсый майка тиги жыртылып калган матрасты илбесин деп, бияк школа, средняя школа деп. А мына буякта квартира ачык экен. Наверное, бирөө продал, съехал. Деп булар болсо мынакей ушинтип күчүктөр менен басышат. Анан сийип койсот дегентип суу менен суу чачып коет сасыбаганга. Бул жакты болсо мен жарым жыл мурун Кыргызстанга кетердин астында тартканмын. Булар деген эски арыкты убирать этишип, тиги мен эме айтып коеюн, азыр объявление жасап коеюнчу. Мен деген сапармын, мен орус кулмун. Силер жазып атпайсыңар, сразу айтып коеюнчу, орус кулмун десем, тиги жаман комментарий жазбайт экен да. Мен орус кулмун, төрөлгөн жерим биякта төрөлгөн мынакей. Мындай, биякта төрөлгөн да. Поэтому биякта деген 15 республиканын өлкөсү болчу. Ошон үчүн мен 15 тилде сүйлөймүн. Анан орусча сүйлөймүнбү, кыргызча, туркча, англисча, япончабы? Көп кейипмегиле, ичиңер күйүп атса, анан тиштериңер кытышып атса, туздан чалап койгула. Туздан себелеп. Мынакей биякты көргөзгөн бордюраларды. Мынакей бит жасап койду, тигине. Эмне вертолет жүрөт, мен аңдып жүрөбү. Полицейский вертолет учуп жүрөт, аңдып. Камерасы күчтүү аябай. Тиги велосипед менен тээп баратканда карайт. Обязательно фиксировать этет.
Бул деген трамвай каждый 12 минут жүрүп турат туда-сюда. Ладно, көп мээңерди чакпайын. Бuyakta больница бар. Вертолетка келди. А уже мени карап атат вертолет. Кокуй, телефонумду кат неме. Телефонумду катайын. Кичине удирак. Бизде больница бар. Бул жерден келип роксонин, анан обезболивающий, антибиотиктин баарын по рецепту врача жазып берет. Обследование өтүп туруп, мынакей саат 3-тө ачылды. Ачылып туруп, кокуй вертолетке кетти, тияк кетти. Оне кокуй, биякта Любовь Морковь болуп турбу? Иә. Булар окуучулар уже Любовь Морковь болуп. Мама мия, вот такие дела. Ладно, едем дальше. Давайте, всем пока. А то арттан ким билет, полиция келип калса ушулдун баласы.